Ассаламу алейкум, атпай журтум, кемеңгер кыргыз элим, ыйык болгон азиз мекеним. Мен, өзүңүздөр билгендей, ушу соц тармактардан акылдуу болуп, акыл үйрөтүп, ар бир болуп аткан нерселерге өз пикиримди таштабай, сабырдуулукту сактап, колумдан келишинче убакыт берип күтүп келген болчумун. Чектен ашышты, чектен. Но мен саясий айдынга 2021-жылы президенттик шайлоого катышып, ошого талапкер болуп, ошону менен келип, бирок шайлоодон Жапаровдун колдоочулары, шайлоо добуш бергендердин 70тен ашык пайызыны алгандыгы үчүн, ошолордун добушунун урматыга, саясаттын этикасын сактап, убакыт берейли деп күткөн болчумун. Бирок чектен ашышты. Мен бүгүн бул мамлекеттик деген, мамлекеттик кызматкер деген тонду жамынып алып, бандиттик кылган кылык жоруктарды айтып өтпөсөм, кеч болор. 2023-жылдын 27-декабрында кечке маал мени ГКНБнын сотрудниктеримин деп чакырып, барган жеримден машинага кыйнап салышып, каршылык көрсөткөнүмө карабастан, бандиттерче уурдашып, 8 күн кармап, камап, белгисиз жерде, үйдөгүлөрүмө, жакындарыма кабар бердиртпей, иш алып барып аткан компанияма кабар бердиртпей кармап жатышты. Албетте, бул жөн эмес. Өзүңүздөргө, баарыңыздарга белгилүү болгондой, декабрь айынын аягы бул флешмоб жүрүп атты, туудун алмашууга каршы акциялар жүрүп атты, тынчтык митингдери пландалынып атты. Каршы пикир жарыялагандарды камоолор менен коштолуп атты. Мен да ушул нерседен кем калбай, өзүмдүн пикиримди айтсам, мен дагы бир салымды кошсом деген нерсени кылдыртпай, мени уурдап, кармап жатышты. Албетте, учурдан пайдаланып, бул кыргыздын туусуну алмаштырууга, кыргыздын желегин желбиреткен, туусуну көтөргөн кыргыздын жараны катары алмаштырууга дагы, өзгөчөлүк киргизгенге дагы каршымын. Мен Кыргызстандын беш облусуга желекти желбиретип, туу көтөргөн тууларымды гана тааныймын. Себеби бул тууну, бул гербти, бул гимнди кыргыздын легендарный парламенти депутаттары, залкар, керемет кыргыздын тарыхый адамдары Казат Ахматов, Абсамат Масалиев, Медеткан Шеримкулов, Болот Шамшиев, Төлөгөн Касымбеков деген залкар адамдар кабыл алып, өзүлөрүнөн кийинки биздин муунга берген тууну алмаштырууга, албетте, мен да каршымын. Эми буну менен эле коштолуп калбай, кармап, бандиттерче камап отуруп, ар кандай нерселер менен коркутушту. Компанияңа кол салабыз, компанияңдын бүтүн болгон нерселериңе арест коебуз, жакындарыңа залакаң тийип калышы мүмкүн деп, ар кандай нерсе менен коркутуп көрүштү. Бирок өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ноябрь айында дагы мага жабылгыс, илешкис иштерди токуп отуруп, камап да көрүштү. 52 миллион төктүрүп, 52 миллион төктүргөн аз келгенсип, анын үстүгө сол чөнтөккө 100 миллион бересиң деп араң чыгарышты. Эми өзүңүздөр да билип, угуп, көрүп аткандай, канчалаган биздин коллегалар, кесиптештер, куруучулар канчасы камалып, төгүп, кусуп чыгышты. Албетте, Интернет айдыңында айтылган суммалардын үч эсесин беришти. Бул айдан ачык нерсе. Эми ушул менен эле калбастан, инвест климат деп, инвестиция тартуу деп, кайдагы инвестиция? Өзүңөрдүн өзөгүңөрдөн чыккан өз ишкерлериңерди колдоонун ордуна куугунтуктаганыңар аз келгенсип камап, камаганыңар аз келгенсип кустуруп, кустурганыңар аз келгенсип, монтип уже өмүрүгө, ден соолуктарыга кол сала баштадыңар, чектен чыктыңар. Мен өзү мындай дагы эмоционалдык билдирүү жасап, өтө эмоционалдуу дагы адам эмес болчумун. Бирок ар бир кылынып аткан иштер мыйзамсыз иштер, тескери иштер албетте адамды дагы эмоциясынан чыгарбай койбойт экен. Өзүңүздөр күбө болгондой, акыркы убактарда өтө көп тескери нерселер, мыйзамсыз нерселер коштолуп атат. Коштолгон аз келгенсип, макул, төктүрсө төктүрсүн, макул, камаса камасын, бирок өлүмдөр менен да коштолуп кетип атат. Бул эмне деген коомчулук болдук, эмне деген улут болдук? Тамырыбыз терең, тарыхыбыз кенен дейбиз. 6 кылым эмес, 60 кылымдык тарыхыбыз бар элбиз дейбиз. Суубуз сатылып атса, жерибиз сатылып атса, өтө биздин улуттук идеологияга тескери көрүнүш болчу, коркунуч берүүчү нерселер кабыл алынып атса, унчукпай отурганыбыз. Албетте, мен муну менен токтоп калууга, мындай нерселерге унчукпай коюуга дитим барбады. Манас бабага окшогон бабалардын, урпактардын, ата бабалардын урпактары катары, тукумдары катары жөн жатканыбыз туура эмес. Мына жакында эле биздин дагы коллега Арстанбек Абдылдаев аган сырдуу өлүмү, табышмактуу өлүмү. Учурдан пайдаланып, Арстан агайдын, Арстан байкенин жакындарына, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам, сабырдуулукка чакырам. Бирок жакын арада биз дагы, жаштар, кыргыз коомчулугунун, кыргыз мамлекетинин, кыргыз улутунун келечеги болгон жаштар булуң бурчтан, жети облустан белдүү, эртеңги улуттун эртеңгисине кайдыгер эместер менен баарлашып, сүйлөшүп, кеңешип, мындай адилетсиз, акыйкатсыз беспределдердин мизин майтаруу жолун издейбиз, кеңешебиз, сүйлөшөбүз, биригебиз, баарыбыз колубуздан келишинче күрөшөбүз. Андай кылбасак болбочудай. Буюрса, мындан кийин бат бат чыгып, болгонду болгондой айтып, бөлүшүп, колдон келишинче баарлашып турабыз. Көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар, духтан түшпөңүздөр. Кыйын замандар күчтүү адамдарды чыгарат, акыйкатсыздыктар күчтүү муунду чыгарат. Аман болуңуздар.